Ассалому алейкум, ала букалык жердештер! Биздин Ала Буканын так базардын ортосунда түштү. Бул кайсыл жерде десеңиз, бул жакта нан базардан келгенде, бул жерде Фарман жана Кенш деген ашканалардын жанында мурунку иштеп кеткен устакана кайрадан ишке түштү. Санишер экөөбүз өз ишин баштады. Бул жерге келип, сиздер эмгек куралдарыңыздарды, бычактарыңыздарды курчутуп кетсеңиздер болот. Ишиңиз? Рахмат, рахмат. Ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум салам. Мынакей, биздин өзүнүн шаймандары менен, баардыгы менен даяр. Келип, эмгек куралдарыңыздарды, баардык шаймандарыңыздарды курчутуп кетсеңиздер болот. Ошондой эле ушул шаймандар, эмгек куралдар сатылат экен. Сатып алсаңыздар дагы болот экен, арзан баада, базар баасынан анча төмөн болот. Иш убактысы күн сайын эртең мененки 8:30дан түшкү 1ге чейин болот.